Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыздар? Ден соолугуңуздар, үй ичиңиздер тынчпы? Мен Чоң районуна караштуу Жекен айыл өкмөтүнөн боломун. Аты жөнүм Тагаев Майрамбек. Мен былтыркы жылы 2021 15-август күнү 20 килограммга жетпеген сой жылан алып келип бактым эле. Ушул азыркы күнү жакшы көбөйүп атат. Мына, сой жыландарды караңыздар, өтө сонун көбөйдү, өзүнөн өзү көбөйүп, азыркы күнү 1 тонна, 1,5 тоннага чейин бегомуз чыгарды. Азыр бегомуз чыгарды. Бегомузун бөлүп ала элекмин, 5-10 күн аралыгында бөлүп алмакчымын. 1 тонна, 1,5 тонна, кудай кааласа, бегомуз чыгат деп турамын. Бегомузду мен өзүмдүн дыйканчылыгыма картошка эгем, карагатым бар, алмам бар, чеснок эгем, ушуларга салып өзүмө пайдаланмакчымын. Мен эмне демекчимин? Биздин Чоң айда шартыбыз оор, суугубуз катык, 35 градуска чейин суук болот. Буну эч ким баккан эмес, суукта тоңдуруп өлтүрүп алабыз деп. Жок, ондой эмес экен, бакса болот экен. Кыскасы, мен буга акылым жетип калды. Кудай кааласа, бул ишти өркүндөтөмүн, көбөйтмөкчүмүн. Болот экен. Мынандай комната болот экен. Комнатанын ичи быйылкы жыл кышында 5 градус, 6 градус суук болуп турду. Мынандай градусник коюп койгон, мына градусник бар. Азыркы күнү ушундан мынтип 10 градус жылуу болуп турат. Градусты күнүгө карап турам. Үстүнү чөп менен жаап койдум, жакшы турду, значит, таза болот экен. Бул менин биринчи экспериментим. Биздин Чоң шартында болот экен. Мына ящиктер менен сой жыландарды отургузуп бөлүп алам, 10 күн, 15 күндө бөлүп алам. Мына, ящигим азыраак болуп атат, сал жышыраак койсо болот эле, ящигим азыраак болуп атат. Бул үйдөн нары үйгө көчүрөм, нары үйдү эми жай жасап койгонмун. Урматтуу чоң айлык туугандар, баардыгыбыздын шартыбыз бар, малыбыз бар, коюбуз бар дегендей, кырыбыз бар, баардыгыбыздын колубуздан келет экен, оңой эле иш экен. Мен чоң айлык туугандарды сой жылан багып, бегумуз чыгарып, өзүңүздөргө өзүңүздөр пайдаланыңыздар деп кетмекчимин. Биздин Чоң айда, кудайга шүгүр, баардыгыбыздын шартыбыз да бар, мүмкүнчүлүгүбүз да бар. Саламатта туруңуздар, болуп туруңуздар.